Бул үйрөйдү учурган зилзала жер кыртышынан 7 чакырым төмөндүктө Түркиянын түштүк чыгышында катталып, эбегейсиз чоң жоготуулар калып келген. Кырсык болору менен Түркия мамлекети эл аралык коомчулуктан жардам сураган. Биринчилерден болуп оордош калкка жардам берүү үчүн Кыргыз Республика кол сунган. Издеп куткаруу, медициналык көмөк көрсөтүү боюнча ыкчам аракеттер жүргүзүлгөн. Кыргыз Республикасынын президентинин көзөмөлү менен 173 куткаруучулар, медицина кызматкерлери, атайын 5 үйрөтүлгөн ит кырсык катталган жерлерге жөнөтүлгөн. Алардын жардамы менен урандылардан 8 адам куткарылып, 198 жарандын жансыз денелери табылган. Бул фелакетте Кыргызстан ватандашы Бул Чоңгурсукта кыргыз жараны Мадина Бактачиева каза болду. Биз көңүл айтабыз. Жаратканым жаннаттан жай берсин. Ошондой эле Түркия үчүн кайгылуу учурда өзгөчө көңүл буруп жардамга кол сунган Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровко, өкмөт мүчөлөрүнө жана жалпы кыргыз элине терең ыраазычылык билдирем. Башты Жумуш Башкыны Сайын Садыр Жапаров болмок үзөрө. Мамлекет менен бирдикте кыргыз коомчулугу, карапайым калк, маданият өкүлдөрү, эмгек жамааттар материалдык жардамдарды көрсөтүп келүүдө. Өзгөчө кырдаалдар учурунда турмуш тиричилигине эң керектүү болгон материалдык жардам бүгүнкү күндө 50 тоннаны түзүп, ал Түркиянын жабыркаган аймактарына жеткизилген. Андан тышкары атайын ачылган эсепке 992869 АКШ доллары 1418000 евро чогултулуп, ал 24 февралда Түркия мамлекетине которулуп берилген. Ошондой эле кылым карткан кыргыздын символу болгон 127 боз үй, аны тигүү үчүн 5 адам жөнөтүлүп, азыркы учурда Газиантеп калаасында орнотулган. Кыргыз Жумхуриети Ажил Дурумдар Бакандыгы эле темас эдерек Кыргыз халкы кайгыга чөккөн түрк эли менен бирге болгондугун жогорудагы мисалдар айгинелеп турат. Алыскы Баткен, Нарын жана башка аймактардан адамдар атайын Бишкекке келип, элчиликке ар кандай материалдык көмөгүн көрсөтүп, көңүл айтып жатышты. Бул эки элдин чыныгы дос, бир тууган экендигин далилдеп турат. Жакшылык жерде калбайт. Биз эч качан унутпайбыз. Өлкөбүзгө жиберилмиштир. Бүгүн Түркия Республикасынын Кыргызстандагы элчилигинде жер титирөөнүн кесепеттери, ага Кыргызстан тараптан көрсөтүлгөн жардамдарга багытталган атайын жолугушуу өттү. Анда элчи Ахмет Садыкдоган мырза жалпы кыргыз элине ушундай кыйын кырдаалда жардамга кол сунуп, кайдыгер калбаган ар бир жараанга терең ыраазычылыгын билдирип, боордош калктын жүрөгүндө түбөлүкө сакталарын баса белгиледи. Жардам көрсөтөн Кыргызстана, Кыргызстан халкына, Кыргызстан өкмөтүнө Тешеккүрлөрү болуш билем. Биз өз кезегинде жалпы Түркиядагы зилзалада жабыркагандарга, жакындарынан айрылган адамдарга чын дилден көңүл айтабыз. Кыйынчылык башына түшкөн Түркия эли менен Кыргызстан кайгыңыздарды бирге бөлүшөбүз демекчибиз. Мурат Жолукеев, Күмүшбек Куттубеков, СТВ.